Бүгін Кыргызстанда 37 адамдан коронавирус анықталғанын Саламаттық сақтау министр орынбасары Нурболат Өсөнбаев брифингте білдірді. Алар Бишкек шарында 19, Чүй облысында 13, Ош шарында 1, Ош облысында 2, Баткен облысында 2. Жаңадан жұқтырылғандардың арасында 6 медицина қызметкері бар. Ошто менен республика бойынша коронавирус 2166 адамдан анықталды. Ал эми айыққандардың саны 1668-ге, оордан қаза болғандардың саны 26-ға жетті. Орусияда коронавируска чалдыккандардын саны 500 000 ашты. Ооругандардын көбү Москва жана Санкт-Петербургда катталууда. Инфекция кабылгандардын саны өсүп жатканына карабастан, Орусия 1-июлда конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча референдум өткөрүүгө даярданып жатат. Орусиялыктар өзгөртүүлөрдү колдоп берсе, президент Владимир Путинге 2036-жылга чейин бийликте калууга жол ачылат. Джон Хопкинс университетинин маалыматына ылайык, 11-июнга карата дүйнөдө коронавирус менен ооругандардын саны 7,4 миллионго жетти. Ал эми бул илдеттен көз жумгандардын саны 416 000ден ашты. Өлгөндөрдүн 1/4 бөлүгү же 113 000 Кошмо Штаттарга туура келет. Бишкекте Кактус медиа интернет басылмасынын кабарчысы көчөдөн белгисиз бирөөнүн кол салуусуна кабылганын айтып милицияга кайрылды. Окуя тууралуу Азаттык радиосуна журналист Марат Уралиев өз айтып берди. Анын айтымында милицияны 102 номер аркылуу ошол жерге чакырттым. Белгисиз бирөө кол салды, колумду толгоду, муунту, видеого тартууга тыюу салып, көчөдөн көчөгө кубалады деп арыз жаздым. Кабарчы катары жеке коопсуздугубузду күчөтүшүбүз керек окшойт. Атка минелердин жан сакчылары көчөдөн коомдук жерден тартканга ушинтип тыюу салып жатышса деп билдирген журналист. Марат Уралиев 11-июнда кайнар ресторанында атка минелердин катышуусу менен Куран окутулуп жатканын видеого тартуу үчүн барган. Журналист ага күч көрсөткөн адам мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабановдун жан сакчысы болушу ыктымал деп болгоп жатат. Кактус медиа порталынын маалыматына караганда кече саясатчы кайнар ресторанында Куран окутту. Бабанов өзү же анын өкүлдөрү журналисттин айтканына азырынча комментарий бере элек. Бишкекте санитардык нормаларды сактабаганы үчүн ресторан жабылды. Бул тууралуу Бишкектин Октябрь райондук акимияты билдирди. Октябрь райондук мобилдик тобу Куран окутулуп жаткан кайнар ресторанга барышкан. Санэпид көзөмөл борборунун өкүлү тарабынан айып салынды. Учурда кафе жабылды. Кафенин администраторуна карата протокол түзүлдү деп айтылат маалыматта. Белле кетсек, шаарда массалык иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Кафе ресторандар санитардык эрежелерди келгендердин жана столдордун ортосундагы 1,5-2 метр аралыкты так сактап жана кардарлардын саны 50-дөн ашпашы зарыл. Еврокомиссия Шенген зонасына кирген Евробиримдик өлкөлөрүнө 1-июлдан тартып баскыч-баскыч менен тышкы чекараларды ачууну баштоого сунуштама берди. Комиссия бул убакытка чейин биримдиктеги өлкөлөр арасындагы чектөөлөр алынат деген көз карашта. 30-июнга чейин Евробиримдиктин чекаралары 3-чү өлкө жарандары үчүн жабык болот. Еврокомиссия 1-июлдан тартып бир нече категориядагы чет өлкөлүктөр үчүн, анын ичинде студенттер жана жогорку квалификациялуу жумушчулар үчүн чекараны ачууну сунуштоодо. Чөлкөм азырынча туристтерди кабыл албайт. Бул арада 1-июлдан тартып Евробиримдикке кирбеген бир нече Балкан өлкөлөрүнүн жарандары үчүн дагы чекараны ачуу сунушталууда. Андан аркы чечимдер эпидемиологиялык кырдаалга жараша болот. Ал арада Шенген зонасына кирген өлкөлөрдүн консулдуктары тарабынан виза берүүнү жандандыруу үчүн критерийлер да иштелип чыкты. Бирок так датасы айтыла элек. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарына 2 күндүк иш сапары менен Ош шаарына жана Араван районуна барды. 11-июнда президент Араван районундагы ирригация түйүндөрүн жакшыртуу жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Долбоорлорду ишке ашыруу 2654 гектар жерде суунун жеткиликтүүлүгүн жакшыртууга, ошондой эле жыл сайын суу жоготууларды азайтууга, Араван районунун Керкидан жана Эсенбай Ноокат районунун Курташ жана Каримберди айылдарынын 3000 жашоочусун таза суу менен камсыз кылууга өбөлгө болот. Сооронбай Жээнбеков ошондой эле Араван районундагы экспортко багытталган жана түшүм жыйноо мезгилинде 1000 адамга чейин жумуш менен камсыздалган ири мөмө жемиш багын көрүп чыгып, Колбеков Акбарали фермердик чарбасынын ишмердиги менен таанышты. Акыйкатчы Токон Мамытов соттор кеңешинин алдындагы дисциплинардык комиссияга 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнес уулун, Бишкек шаар сотунун коллегия мүчөлөрү Замир Алгожоевти, Керезбек Эсекеевти жана Жамиля Сабитованы процессуалдык мыйзам бузууга жол бергени үчүн жоопко тартуу өтүнүчү менен кайрылды. Акыйкатчынын 11-июнда таратылган билдирүүсүндө 13 жашар кызды зордуктоого шектелген адамдын ишин судья Айбек Эрнес уулу карыгы укугу жок эле.
Анткени мурдарак ал адвокат Арман Кайгырованын тергөөчүнүн бул иш боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тартканына доо арызын кароого катышкан. Бир нече жолу ишенбөөчүлүк көрсөтүлсө да Айбек Эрнисоолу ишти карап, 13 жаштагы кызы зордуктоого шектелип жаткан адамды үй камагына алуу чечимин чыгарган. Кийин кайра бул ишти карап шектүүнү актаган деп жазылган. Акыйкатчы ошондой эле Бишкек шаардык сотунун коллегия мүчөлөрүн зордуктоого шектелген адамдын күнөөсүн толук далилдеген прокуратура өкүлдөрүнүн жүйөсүнө көңүл бурган эмес деп эсептейт. Аялын уртокмок алып, үйдө бир нече күн камаган эркек киши 2 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу жогорку соттун расмий сайтында жарыяланды. Өкүмгө ылайык окуя Бишкек шаарында болгон. Анда үй бүлө башчысы аялы менен уруша кетип, аны шаардын четине талага алып чыгып, каттуу салап, андан соң кожо экени үйдөн чыгарбай бир бөлмөгө 3 күнгө камап салган. Келин короодогу ажетканага барам деп жолдошун алдап качып чыгып, укук коргоо кызматкерлерине арыз жазган. Айыпталуучу сот отурумунда күнөөсүн жарым жартылай мойнуна алган. Ал эми жабырлануучу аны жолдошу каттуу салып, телефонун сындырып, бети башындагы көк аласы кетиши үчүн үйдө бир нече күн камагандыгын айткан. Фемида өкүлдөрү чогулган материалдарды карап чыгып, тараптарды угуп, үй ээсин 2 жылга эркинен ажыратты. Кыргызстанда кылмышка шектүүлөрдү милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизер алдында медициналык кароодон өткөрүү тартиби өзгөрдү. Бул тууралуу өлкөнүн акыйкатчысы кабарлады. Маалыматка караганда 2019 жылы акыйкатчы Эркиндик Үнү коомдук фонду менен бирге убактылуу кармоочу жайлар жана тергөө абактары боюнча мониторинг жүргүзгөн. Жыйынтыгында камала турган адам жөнүндө маалыматтарды толтуруу жана жазып берүү ишинде олуттуу көйгөйлөр бар экени айтылган. Акыйкатчы берилгендей, медицина кызматкерлери маалыматка кармалган адам медициналык кароодон өткөнү жана аны камакка отургузса болору жөнүндө гана жазышчу. Бирок ал кандай ыкма менен текшерилгени көрсөтүлчү эмес жана мониторинг учурунда кыйноого кабылган 10 адам тууралуу маалымат көз жазында калганы аныкталган. Бардык социалдык төлөмдөр, пенсия жана жөлөк пулдар убагында берилет. Бул маалыматты вице-премьер-министр Эркин Асрандиев 11 июнда брифингде билдирди. Анын айтуусунда мамлекеттик бюджеттин абалы оор экенине карабай, социалдык милдеттемелер мөөнөтүндө аткарылат. Эркин Асрандиев жыл башынан берки 5 айда бюджетке 14 миллиард сом түшпөй калганын белгилеп, ишкерлерди салыктан бошотуу мындан да көп жоготууларга алып келерин кошумчалады. Анын сөзү боюнча өкмөт ишкерлерге жеңилдетилген тартипте каржылоо аркылуу колдоо көрсөтүүнү чечти. Ишкерлерди каржылоо программасы 22-25 июндан тарта ишке кирет. Учурда ага катышуучу банктарды аныктоо процесси жүрүп жатат. Борбор калага Бириккен Араб Эмирлигинен 187 кыргызстандык алып келинди. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Маалыматка ылайык, кечээ 11 июнда Манас аралык аэропорту Дубай Бишкек маршруту боюнча чартердик каттамды тосуп алган. Сырттан алып келинген 187 мекендештин арасында балдар дагы бар. Алар учардын алдында коронавируска экспресс тесттен өтүп, жыйынтыктары таза чыккан. Кайтып келгендердин бардыгы бекитилген тартипте медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга алынды деп айтылат маалыматта. Штаб чет мамлекеттерде жүргөн Кыргызстандын жарандарын мекенге алып келүү боюнча иштер уланып жатканын кошумчалады. 10 июндан тарта Түркияга аба каттамдар аркылуу келген жүргүнчүлөр 14 күндүк обсервацияга жаткырылбайт. Бул тууралуу Анадолу маалымат агенттиги жазды. 10 июндан тарта Түркиядан 40 өлкөгө аба каттамдар ачыларын транспорт министри маалымдаган. Ал эми Истанбулдан Кыргызстан, Албания, Дания, Норвегия жана башка өлкөлөргө рейстер 22 июнда ачылат. Буга чейин коронавирус пандемиясынан улам Түркияга атайын рейстер менен 59 өлкөдөн 75 миңге жакын жаран кайткан. Алар 14 күндүк обсервацияга жатууга милдеттүү болгон. 27 мартта Түркия коронавирустун жайылышын чектөө максатында бардык эл аралык каттамдарын токтоткон. Ал эми 1 июндан баштап өлкөдө карантин чектөөлөрдүн айрымдары алынган. Ош шаарында мамлекеттик кызматтарды санариптештирүү боюнча бир нече долбоорлор ишке киргизилет. Бул туурасында калаа мэриясынын маалымат кызматы кабарлады. Санариптештирүүнүн алкагында документ жүгүртүүнү, муниципалдык менчикти электрондоштуруу системасын, электрондук веб-порталды, тез жардам кызматынын электрондук системасын жакшыртуу каралган. Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн социалдык паспорту системасы негизделип, шаардын 3D картасы түзүлөт деп айтылат маалыматта. Калаа мэри бул багытта жүргүзүлүп жаткан иштердин негизги максаты коррупция менен күрөшүү жана калкка кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу экенин белгилейди.
Жалал-Абад шаарындагы Курманбек аймактык башкармалыгына караштуу Сайдулла Акбаров көчөсүнө жаңы асфальт төшөлүүдө. Узундугу 350 метр, туурасы 4,5 метр болгон жолду оңдоо иштери азыркы тапта кызуу жүрүүдө. Аны менен бирге Сайдулла Акбаров көчөсүнө жайгашкан сел каналдын 135 метрге жакын аралыгы бекемделүүдө. Азыркы учурда каладагы ички жолдорду оңдоо жана сел арыктарды бекемдөө иштери улантылууда. Ысык-Көл облусунун Жетөгүз районунда бир күндө бир нече ирет мөндүр жааган. Маалымат карганда биринчи жолу саат 15:00 кийин, экинчиси андан бир саат өтө-өтпөй жаады. Көлөмү кичинекей болгону менен каттуу жааган. Синоптиктердин айтымында Ысык-Көлдө 12 июндан тарта аба ырайы жаан-чачындуу болору айтылды. Ювентус клубунун чабуулчусу, футбол боюнча Португалиянын командасынын капитаны Криштиану Роналдо акча каражаты миллиардка жеткен алгачкы футболчу болду. Бул тууралуу Forbes сайты жазып чыкты. Интерфакс басылмасынын маалыматында 17 жылдан бери Роналдонун футболдук клубтардан алган айлыгынын жалпы суммасы 650 миллион долларды түздү. Калган киреше жарнамалык келишимдеринен түшкөн. Ошол эле учурда Роналдонун Ювентус клубу менен түзүлгөн келишимдин алкагында анын жалпы тапкан акчасынын суммасы 765 миллион долларды түзөт. Роналдо баскетболчу Майкл Джордан, гольф чевери Тайгер Вудс жана боксчу Флойд Мейвезердин катарына кошулуп, миллиардер спортчу болду. Португалиялык оюнчу Спортинг, Манчестер Юнайтед, Реал командаларында ойноп, 3 өлкөнүн тең футбол боюнча чемпиону болгон. Ал 5 жолу алтын топтуу Чемпиондор Лигасын 5 ирет уткан. Ал эми Португалиянын курамында Европанын чемпиону жана Улуттар Лигасын 1 ирет уткан. 20 жылдан бери ак өрүктөн киреше тапкан Азамат Рысов бул жылы да өрүктүн түшүмүн жинөө менен убара. Өткөн жылы 80 сотик жарыяндагы 150 түп өрүгүнөн 4 тонна түшүм алган. Багбан бул жылы түшүмдүүлүк жылдагыга салыштырмалуу аз болгонун айтат. Жылда ошол өрүктү карап, ушундан киреше алабыз. Эмне кылсак, үй салсак, той салсак да, машина алсак да, ошондон эле кирешебиз, ушул өрүк. Былтыр бул жерден 4 тонна алган өрүк. Көлөмүгө жетпейт, аз болду, суюк болуп калды. Өрүктү терип жыйноого кошумча күч керектелет. Ал үчүн багбандын үй бүлөсү жардамга келет. Үй бүлө мүчөлөрү өрүктү иреттеп чыгышып, атайын даярдалган кутучаларга салышат. Өрүктүн бул сорту кургатууга болбойт. Мына ошондуктан багбандар үчүн ар бир күн чоң мааниге ээ. Эгер бышып жетилген өрүктү убагында сатууга үлгүрбөсө, анда өрүк өңүн өзгөртүп, жараксыз болуп калат. Мен азыр ушул балдар өрүктү терип алып келип берет, а мен иреттеймин. Муну дагы тапшырганыбызда бизде сорту менен алат да, начарларын албайт. Ошондуктан бизде азыр мында курт жегендери бар, өтө бышып кеткендери бар, өтө тоңдору бар, ошолорду сорттоп алып коебуз. Анан ошолорго жарактуу жакшынасын терип тизип беребиз. Баткендин базарларында июнь айынан тарта август айына чейин өрүктүн түрүн көрүүгө болот. Ал эми Баткендин бренди болгон өрүк базарга май айында сатууга чыгарылат. Базарда бул мөмөнүн түрүнө жараша 30-50 сомго чейин бааланууда. Сатуучулар өткөн жылга салыштырмалуу кымбат экенин айтышууда. Баткендин өрүгү быйыл жакшы болбой калды. Жамгыр, мөндүр, үшүк болуп өрүк болбой калды. Ошого байланыштуу кымбатыраак. Былтыр арзан болгон сенекинде 15 сом болгон. Быйыл өрүк жок. Ошого кымбаттап кетти да. Баткен өрүк менен даңктанат, өзүңөр жакшы билесиздер. Бүгүнкү күнгө карата 4038 районунда түшүм берүүчү көп жылдыктар бар. Эрте бышуучу ашкана сотундагы ак өрүктөр уже бышып жыйналууда. Биз буга чейин жалпы районун аймагында агрозабыт окуу ларды өткөргөнбүз. Мал чарба фермерлерге, дыйкандарга, талаада иштеп аткан дыйкан фермерлерге. Облус аймагында 10,000 гектардан ашуун аянтта ак өрүктүн 20 ашуун түрү өстүрүлөт. Калктын калың катарынын негизги киреше булагы болгон ак өрүк негизинен Казакстан менен Россияга экспортолот. Учурда облусту өрүктү кайра иштетүү, тагырагы кургатуу технологияларын үйрөтүү үчүн коомдук фонддор тарабынан фермерлерди окутуу иштери жүрүүдө дешет адистер. Айжамал Мырзадолот кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.